Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, жамаат. Ташкөмүрдүн 1990-жылкы центрдин жигиттери келип, ушул жерде колго кылып, краскасын краскалашып кетели деп, Аллахтын ыраазычылыгы үчүн келишти. Аллах ыраазы болсун ушул жигиттерибизден. Ушул жактан баштадык, бисмилла деп. Мен алга кыргыз калкым. Калгандары Мен кыргызмын. сыяктарды кошуп. Кыргыз бойдон келет калкым, кыргыз улут кыран кыран жигиттерге бай келген. Бул жигиттерибиз ушу Ташкөмүрдүн 1990-жылкы центрдин жигиттери. Аллах ыраазы болсун. Башын баштадык, бисмилла деп. Анан кудай кааласа, ушул жерлерди асфальт болот полный. Мындайынан круг асфальт, бул жака главный ход дагы асфальт болот. Азыркы состояние ушундай, конечно, бул красить, оңдоп койсок, жакшынакай болот. Бул красить этилип атат. Мына ошондой кылып көрөт окшойт. Батырларга бай келген. Ушул жерге чейин асфальт болот да полный. Ушул жерден дальше мындай кетет да, асфальт болот. Намыс көлү намысына бек турган, кылым карып, жылдар өтүп, алды көздөй умтулган. О, баягы это жастеккен павлоний. Арасынан кыргызымдын чыккан тайлак баатыры, ар кай жеринен, жеринден, ар ким жети жагынан чыккан байтик баатырыбыз Курманбегибиз шабдан чыккан экен. Баатырыбыз Атакер табылды, кыран күчтүү болгон экен Балбай деген баатырым. Кээ бир скамейкаларын мындай кылып атабыз да, мындай. Баатыр энелерим болгон Курманжан даткабыздай эне баатыр Жаңыл мырза менен чыккан. Бул жагы да айта ушундай берсек болуп красить этилип атат. Азыр деле көп. Урмат эке, ассаламу алейкум, иш илгери. Бириң тең элгиз. Машалла, акелерибиз келип атат, кудай кааласа. Жерде Чыңгызга жардам берип, кол кармаш болбосок, Чыңгызга эме да, бул поддержка көп. Ооба, Алла ыраазы болсун, аке. Мына жаман сонун чыкты мыналар, а. Ай, жакшы болмок экен. Эми азыр тигилерди тургузуп туруп эле кылса болуш керек. Мен кыргызмын, жакшы көргөн беш бармак менен. Бир айдан, кудай кааласа, бери вообще көркүн эми чыгат да. Буйруса. Өлкөлөрдүн, Алла ыраазы болсун, өлкөлөр поставщик экен иштешип. Кыргызмын, ала толук ак калпак баса кийген, бийик койгон өз тилимди, өз элиме ийилген. Кыргыз деген улутум менин кырылгыс эч качан, мага каршы чыкпа, сен миң душманымды кыргын. Кыран кыран жигиттерим менин эр жүрөк келген. Мен кыргызмын, намыс көйлүү, намысыма бек келген. Болом өтө конок пейил, мейман доском илгертен, кылам дегенимди. Азыр буйруса, мына скамейка жыгачы чирип калган экен, алмаштырган атабыз. Могул жагы да чирип калыптыр, алмаштырган атабыз. Анан краскалаш, кудай кааласа, бүгүн. Чыккан суудай төккөн ордунан улуу Чыңгыз жазуучубуз чыккан, дүйнө тааныган акын чыккан, Алыкулдай, алы жоомарт Мединдей, Саякбайдай манасчыбыз чыккан экен элимдей. Төкмө акын жеңи жок тойлордон канчасы чыккан, сүрөт тарткан Сүймөн Кул Чокморовдой болгон адам, сүйүп эл жерине кылып кеткен кызматын бек эмеске тутуп алгын ал Исхак Разаковду. Бека, Ошондуктан улуу окшотот краска? Бириң тең элгиз ташка 1994төр келишти. Беттен чийилгиз. Аллах ыраазы болсун. Бияк 92лер келди, 81лер келди, 90дор келди, баардыгы келип, жапа тырмак менен краскасына жардамдашып атат. 94төр былтыр жакта душевойдо до конца бүтүрүп беришкен да, башынан аягына чейин.